Математика акылдын кенчи, ойдөстүрүп, акыл эсберчи, окуйлу сүйүп, эске бектүйүп, сырдуу кызыктарды билип. Саламатсыңарбы, кымбаттуу 2-чи класстын окуучулары. Силер менен эфир аркылуу көрүшүп жаткандыма чексиз кубанычтамын. Сабакка керектүү окуу куралдарыңарды даярдап алган болсоңор, сабагыбызды баштайбыз. Эле сабак. Келгиле, алгач ой жүгүртүүгө тапшырма аткарып көрөлү. Атайдын алмасы, Алиянын алмуруту, Айшанын лимону, Айгүлдүн кулпунайы бар. Кимдин мөмөсү оор, кимдики жеңил? Ойлонобуз. Алиянын алмуруту эң оор. Айгүлдүн кулпунайы жеңил. Силер дагы ушундай ой жүгүрттүңөр деген ойдомун. Эми бул тапшырмага көңүл бургула. Бир алманын салмагы 5 бүлдүркөндүн салмагына барабар. 2 алманын салмагы 2 шоколадтын салмагына барабар. Эмнени байкадыңар? Ооба балдар, биз нерселердин салмагын салыштырдык. Демек, бүгүнкү сабагыбыздын темасы салмакты өлчөө килограмм. Бүгүн сабакта салмак жана аны ченөөчү бирдик менен таанышасыңар. Салмакты аныктап салыштырып, жыйынтык чыгарууга жана туура өлчөөгө үйрөнөсүңөр. Балдар, айланат чөйрөдөгү нерселер салмактар менен айырмаланат. Салмактарына жараша оор же жеңил деп бөлүнөт. Кээ бир тамак аштарды салмагы боюнча өлчөп сатып алабыз. Жүк ташуучу машиналар канча салмактагы жүктөрдү ташыйт? Сенин рюкзагыңдын салмагы ден соолукка зыян келтирбегендей болуш керек. Мына ушулардын баары салмак менен байланыштуу. Салмакты билүү жашообузга эң керектүү. Салмак деген эмне? Салмак бул нерселерди салыштырууда кайсынысы оор же жеңил экендигин аныктоо үчүн колдонулган чоңдук. Бул эмне? Бул тараза. Аны менен нерселердин салмагы өлчөнөт. Адамдар таразаны алгачкы жолу байыркы Египетте биздин заманга чейинки 1250 жылы пирамидаларды курууда колдоно башташкан. Таразанын түрлөрү бар. Бул рычагтуу тараза. Механикалык таразалар. Бул болсо 2 табактуу тараза. Ал эми бул электрондук тараза. Эми таразаны колдонуп коон менен алманын салмагын салыштырып көрөлү. Бир коондун салмагы 5 алманын салмагына барабар. Бир пачка канттын салмагы 5 банандын салмагына барабар. Нерселердин салмагы оор, жеңил жана барабар деген сөздөн башка салмактын чембирдиги жөнүндө билишибиз керек. Салмактын чембирдиги килограмм. Аны кыскача КГ деп белгилейбиз. Бул таразада нерселердин салмагын ченеш үчүн 1 килограмм, 3 килограмм, 2 килограмм, 5 килограмм
тараза таштары колдонулат. Бирок азыркы мезгилде көпчүлүгү электрондук тараза колдонот. Эми жогоруда аткарган тапшырмадагы коон менен алманын салмагын тараза таштарын колдонуп өлчөйлү. Эгер коондун салмагы 3 килограмм болсо, 5 алманын да салмагы 3 килограмм. Анткени коон менен 5 алманын салмагы барабар. Бир пачка канттын салмагы 1 килограмм болсо, 5 банандын салмагы дагы 1 килограмм. Анткени бир пачка кант менен 5 банандын салмагы барабар. Келгиле, коон менен канттын салмагын салыштырып көрөлү. Кантип салыштырсак болот? Ал үчүн биринчи коондун салмагын өлчөп алалы. Эми канттын салмагын өлчөйбүз. Демек, 3 килограмм чоң 2 килограммдык болгондуктан коондун салмагы оор. Сүрөт боюнча туура жоопту аныкта. Таразанын бир жак табагында алмалар, бир жак жагында 1 килограммдык тараза ташы турат. Тараза тең салмактуулукту көрсөтүп турат. Демек, алманын салмагы 1 килограмм. Таразанын табактары тең салмакты көрсөтүп турат. Баштыктардын салмагы канча? Ооба, тараза ташы 5 килограмм экендиги көрүнүп турат. Демек, баштыктардын салмагы 5 килограмм. 5 килограмм барабар 5 килограммга. Таразанын табактары тең салмакта болуш үчүн кайсы тараза ташы керек? Ойлонгула. Ооба, 3 килограмм, 2 килограмм тараза таштары керек. 3 килограммга 2 килограммды кошсок 5 килограмм. Дагы бир жолу 3 килограмм, 1 килограмм жана 1 килограмм тараза таштарын колдонуп, баштыктагы 5 килограмм ун экендигин туура өлчөп алсак болот. Таразанын табактары тең болуш үчүн тараза таштарынын кайсыларын алып салуу керек? Ойлонуңла. Ооба, 1 килограмм жана 3 килограммдык тараза таштары ашыкча. Эми 2 челектеги балдын салмагы канча? Аны табуу үчүн 50 килограмм жана 25 килограмм челектеги балдын салмактарынын суммасын табабыз. Демек, 50 килограмм кошулган 25 килограмм бул 75 килограммга барабар. Эми бул 3 челектеги балдын салмагын эсептегиле. Текшеребиз. Демек, 32, 50, 15 килограммдын суммасы 97 килограмм. Бул тапшырмадан эмнени байкадыңар? Ооба, бардык челектеги балдын салмагын табууда кошуу амалын аткарылгандыгын байкадыңар. Демек, бардыгын табууда кошуу амалы аткарылат. Бул тапшырманы карагыла. 2 челектеги балдын салмагы 75 килограмм. Биринчи челектеги
50 kilogram болсо, экинчи челектеги балдын салмагын кантип тапсак болот? Кайсы эрежени колдонобуз? Оба, белгисиз кошулуучуну табыш үчүн суммадан белгилүү кошулуучуну кемитүү керек. Демек, 75 килограмм кемитилген 50 килограмм бул 25 килограммга барабар. Кийинки сүрөттү карап, 3-чү челектеги балдын салмагын өз алдынча аныктагыла. Текшергиле. 97 килограммдан 32 менен 15'тин суммасын кемитсек 50 килограмм. Эми салмак чоңдугуна карата кийинки маселеге көңүл бургула. Маселе чыгаруунун тартибин эстеп, колдонуп иштейбиз. Сүрөттү колдонуп, маселе түзгүлө. Айдар мындай маселе түздү. 2 себетте 20 килограмм алма бар. Биринчи себетте 12 килограмм алма болсо, экинчи себетте канча килограмм алма бар? Жана ал биринчи себеттеги алманын салмагынан канчага жеңил? Маселеде эмне белгилүү? 2 себеттеги алманын салмагы биригип 20 килограмм, жана биринчи себеттеги алманын салмагы 12 килограмм экендиги белгилүү. Эмне белгисиз? Экинчи себеттеги алманын салмагы жана экинчи себеттеги алманын салмагы биринчи себеттеги алманын салмагынан канчага жеңил экендиги белгисиз. Маселенин кыскача берилишин схема аркылуу бергиле жана чыгаргыла. Текшергиле. 20 килограммдан 12 килограммды кемитсек 8 килограмм. Жообу экинчи себеттеги алманын салмагы 8 килограмм. 12 килограмм кемитилген 8 килограмм бул 4 килограммга барабар. Жообу экинчи себеттеги алманын салмагы 4 килограммга жеңил. Анда сабагыбызды төмөнкү тапшырма менен жыйынтыктайлы. Мышыктын салмагы 3 килограмм, ал эми күчүктүн салмагы 2 килограммга оор. Күчүктүн салмагы канча? 3 килограмм кошулган 2 килограмм бул 5 килограммга барабар. Демек 5 килограмм. Ойлон. Короздун салмагы 10 килограмм. Эгер ал таразага бир буту менен турса, канча килограмм болот? Туура 10 килограмм. Сүйлөмдү толукта. Буюмдар ар түрдүү, салмакка ээ. Аны өлчөө үчүн тараза колдонулат. Алар килограммдын сандык маанисин көрсөтөт. Эми балдар, үйдөгү буюмдарды элестетип, бул суроого жооп бергиле. Кайсы салмак туура келет? Сандыктын салмагы 12 килограмм. Дивандын салмагы 30 килограмм. Сыналгынын салмагы 9 килограмм. Эле сабак. Бүгүн сабакта нерселерди салыштырууда кайсынысы оор же жеңил экендигин аныктоо үчүн салмак деп аталган чоңдукту колдонорун билдик. Салмакты өлчөөчү курал
Таразанын түрлөрү менен тааныштыңар. Салмактын чембердеги килограмм экендигин жана ал кыскача КГ деп жазыларын билдиңер. Нерселердин салмагын аныктап салыштырдыңар. Салмак чоңдугуна карата кызыктуу тапшырмаларды аткардыңар. Эми сөзүмдүн аягында билим алуу ийне менен кудук казгандай дегендей, ар бир сабакта талыкпастан алган билимиңерди эсиңерде бекем сактап, турмушуңарда пайдалуу болушун каалайм. Кийинки сабакта көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.